Кадырман радио армандар, сиздер угуп жаткан Манас радиосунун ракурс уктуруусу. Студиянын конокторо жогоруда тааныштырып өткөндөй Евразия фондунун долбоор менеджери Анара Надырбекова жана инклюзивдик билим берүү лабораториясынын усулчусу Арабаев атындагы педагогикалык факультеттин ага окутуучусу Замира Жапарова бүгүн студияда конокто. Биз ракурс уктуруусунун бул чыгарылышында Кыргызстанда инклюзивдик билим берүү боюнча кеңири маалымат берген турабыз жана бүгүнкү күндө ушу билим берүүнүн жыйынтыктары чыгарылып жаткан кездесем жаңылышпайм, ушул жаатта сөз курабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Эгерде уктуруунун конокторуна суроолоруңуздар бар болсо, анда 0553-00-1029 сандарын терип WhatsApp аркылуу суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. Алгачында биз студиянын коноктору менен амандашып алалы. Саламатсыздарбы, студиябызга куш келипсиздер. Саламатсыздар. Анда сөздү алгач угармандарга Анара, сиз баштап бересизби? Негизи эле Кыргызстанда бүгүнкү күндө биз бүгүн ракурс уктуруусунда сөз кылуучу инклюзивдик билим берүү боюнча маалымат таркатууну туура көрүп, сиздерди конокко чакырып жаткан кезибиз такталган маалыматтарга таянсак, Кыргызстанда 18 жашка чейинки мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын саны учурда 23567 түзөт экен. Мындай абалдагы балдарды мектепке окутуу, коомчулукка кошуу жалгыз гана ата энелердин колунан келе бербей тургандыгы айдан ачык жана көп кыйынчылыктар болуп жатканы дагы жашыруун эмес. Эң негизгиси, инклюзивдүү билим берүүдө өзгөчө муктаждыктагы балдарга, ата энелерге болгон бүгүнкү күндө Кыргызстанда камкордук канчалык деңгээлде? Ушул жааттан да алгач Манас радиосунун угармандарына маалымат берип өтсөңүздөр. Саламатсыздарбы. Бүгүнкү күндө сиздер айткандай 24000ге жакын мүмкүнчүлүгү чектелген балдар Кыргызстанда 18 жашка чейинки балдар болот. Бул жаатта мамлекеттик органдар аябай жакшы иш чараларды көрүлүп келе жатат. Бирок ушул ар кандай шарттарга байланыштуу ошол көмөк көрсөтүү бир аз жакшы деңгээлде болбой жатат. Бирок биз күнөөлөгөн узакпыз, анткени мүмкүнчүлүгүнө жараша ар бири өз алдынча мамлекеттик органдар аракеттер кылып жатат. Анан инклюзивдик билим берүү системасы албетте ошол мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга арналган, ошолорду камтылган, ошолордун өзгөчөлүккө байланыштуу окуу системасы деп айтылат. Бирок бир гана ошолор эмес, жана акылдан өнүгүп өскөн жакшы мындай алдыңкылы балдарга дагы арналган да. Анткени бир гана ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга арналган десек, бул туура эмес болуп калат. Ошол эле учурда мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга аябай жакшы шарттар түзүлүп жатат. Анткени кечээ маалым болгондой, мамлекетибизде аябай талкуу болуп аткан маселе бул ошол ата энелерге. Алар ошол балдарын айынан үйгө отуруп кала албайбы? Ошолорго азыр социалдык министрлиги тарабынан жана башка коомдук ишмерлер тарабынан пособие берилген атат экен. Бул деле жакшы бир көрүнүштүн бири. Анткени оор абалгабыз, ошого карабастан мамлекеттик кызматтар аябай жакшы иштерди алып келе жатат. Анан 1998-жылы Save the Children деген балдарды коргоо эл аралык уюму тарабынан биринчи долбоор ишке ашкан экен. Бирок натыйжасында эч кандай кандай десем память академическая память деп коет, эч кандай ыкмалар ошол долбоордун ишинде иштеп келе жаткан бүтөп куралдар сакталбай калыптыр. Анан биз деле ушул Баев Бобо кызыдагы Евразия фонду катары 7 жылдан бери ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды жашоо шартын жакшыртуу максатында көптөгөн иштерди алып келе жатабыз. Бирок эгер биздин долбоор жабылып калса, ошо бизден калган нерселер кайсыл жерде сакталыш керек деген суроолор болуп калды. Ошол себептен биз ошол лабораторияны ачканбыз. Анан албетте ушул Арабаеванын негизинде ачканбыз. Анткени алгачкылардан болуп ошол Арабаева университетин астында факультет дефектология ачылган. Ошонун астында биз ошол лабораторияны ачтык.
ал жакта агайлар, эжелер аябай жакшы көмөк көрсөтүп, колдон келген жардамын көрсөтүп, азак учурда көптөгөн максаттарды алдына коюга ушул лабораторияны. Анан лаборатория келечекте бир гана ушул Бишкек шаарында ачылбай, башка шаарларда дагы өзүнүн филиалдарын ачса деген тилегибиз бар. Буюрса ошонун баары ишке ашат. Анан азыркы учурда ошо лаборатория Кыргызстанда гана эмес, ошо Борбор Кажадагы биринчи лаборатория деп саналат. Анан экинчи карасак интернет тармактарын аркылуу Челябинск шаарында бар экен. Анан бизде болгон бул өтө жакшы көрүнүш деп эсептейм. Ошол себептен биз ошол эле учурда аябай жоопту сезип атабыз. Биринчилерден болуп ачыкканда экен, ошого жараша такыркуу иште берели деп. Анан биздин команда ушу Замира Бердибековна ошол агайлардын командасында аябай жакшы тыгыз байланышта иштеп, бир жылга, бир окуу жылга аябай жакшы максат коюп атабыз. Биринчилерден болбосо ошол студенттер өздөрүнүн программасына жарашты теоретикалык знанияларды алып атат, билимдерди. Анан лабораториянын максаты бул жерде ошо алгынкы профессорлорду чакырып, ошо мектепте иштеп аткан алгынкы мугалимдердин катышуусунда коомчулукту иш алып баруу жана ошол ыкмаларды документтештирип газета, мугалимдердин азыр Курс билим деген газетасы бар, ошо газета аркылуу башка дагы алыскы аймакта жашап аткан мугалимдерге жеткизет деген ниетибиз бар. Абдан жакшы экен, ниеттердин аткарылышына биз дагы тилектешпиз. Албетте, сөз болуп жаткан бүгүнкү Кыргызстандагы инклюзивдик билим берүү тууралуу сөз куруп жатабыз. Биздин дагы бир коногубуз Замира Жапарова, педагог, өзү ушу инклюзивдик билим берүү лабораториясынын усулчусу. Замира эженин буга чейин дагы айткан ушул багыттагы сөздөрүнөн улам биз радио аркылуу маалымат бергенде инклюзив деген француз тилинен кабыл алынган сөз экенин угармандарга айтканыбыз бар. Ошону дагы бир ирет айтып өтөйүн. Кошом, кошулам деген маанини туюндурат экен француз тилинен бизге кыргыз тилине которгондо. Инклюзивдик билим берүүнүн негизги идеологиясы бардык балдарды дискриминациялоодон жоюу болуп саналат экен. Башкача айтканда, тил, улут, дене өсүшү, интеллектуалдык, психикалык өзгөчөлүктөрүнө карабастан бардык балдарды билим берүү системасына кошуу болуп саналат. Ошол эле учурда аларды жалпы билим берүүчү мектептерге кошуп койбостон, аларга атайын шартты түзүп берүү негизги максаты болуп эсептелет деп айтканыңыз бар. Замира эже, студиябызга куш келипсиз, биз кубанычтабыз. Албетте, негизи эле Кыргызстанда бүгүнкү күндө билим берүү министрлигинин алдындагы конкреттүү милдеттердин бири болуп саналабы ушу инклюзивдик билим берүү? Билим берүү министрлиги кандай аракеттерди көрүп жатат ушул жаатта? Ушуга да токтолсоңуз. Эми инклюзивдик билим берүү маселеси биздин өлкөдө негизинен азыраак убакыт, башка өлкөлөргө салыштырмалуу азыраак убакыттан бери киргизилип келе жатат. Бирок ошого карабастан инклюзивдик практиканын мындай коомго жайылтуу максатында мамлекет тарабынан көп кадамдар коюлган. Аны алсак, билим берүү министрлиги тарабынан ишке ашырылып жаткан 480 саат нарсте программасы, аны уксаңыздар керек, бул программанын бир компоненти болуп ошо инклюзивдик билим берүү болуп эсептелет да. Демек ушул нарсте программасына катышкан баардык балдардын баары ошол окуу процессине динине карабай, тилине карабай, кандайдыр бир социалдык макамына карабастан баардыгы кошулат деген нерсе да. Ушул билим берүү министрлиги тарабынан экинчи жылдан бери бул программа ишке ашырылып атат. Бул программа бул мектепке чейинки даярдоо да. Демек ошол балдардын арасында, кадимки өнүккөн балдардын арасында дагы, ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелген балдар дагы окуу процессине кошулуп биринчи класстарга кире баштады десек болот. Себеби экинчи жыл иштеп атат бул программа. Андан тышкары инклюзивдик билим берүү практикасын ишке ашырууда бул коомго жайылтуу жагынан ошо билим берүү министрлиги менен бирге жарым жылдык маалымат программасы пропагандалап жүргүзүлдү. Бул баардык республиканын болуң бурчтарына ошол маалыматты жеткизүү катары дагы иштер жүргүзүлдү. Радио, газета, телевидение аркылуу ар кандай берүүлөр уюштурулду. Ушул уюштурулганда ошол ата энелерге өзгөчө ушу дене өсүшүндө же интеллектуалдык, психикалык өсүш
үчүн ар кандай маселелери бар балдар менен иштөө жаатында кандай биринчи кадамдар кандай болуш керек, кайсы адистерге кайрылыш керек, жана ошондой эле эгер ушул убакка чейин советтер союз учурунда дагы билим берүүдө сегрегация системасы болсо, башкача айтканда ушундай кандайдыр бир өзгөчөлүктөрү бар балдарды өзүнчө интернаттарда, өзүнчө мектептерде окутса, азыркы учурда ушу инклюзивдик билим берүүнүн идеясы боюнча баардык балдар бирдей билим ала алат. Демек баардык балдар кадимки эле өзүнүн курдаштары менен, өзүнүн үй бүлөсүнөн бөлүнбөй кадимки мектептерде окуй алат деген идеяны ишке ашырып жатабыз. Абдан жакшы экен. Угармандардын суроосуна дагы орун берели. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эгер сизди кызыктырган ушу инклюзивдик билим берүү тууралуу суроолор бар болсо, анда 0553-00-1029 санчаларын терип WhatsApp аркылуу бизге суроо узатсаңыздар болот. Жогоруда Анара айтып кетти окшойт. Негизи эле ушул сиздердин инклюзивдик билим берүү башталгыч класс менен эле чектелеби же жалпы бардык деңгээлди камтыйбы дейт. Башталгыч класстарга эле мүмкүнбү дейт Айдай деген угарманыбыз. Сурооңузга рахмат. Мүмкүнчүлүгү чектелген бир гана башталгыч класстарга эмес. Биз аракетибизди биринчи класстан баштап жасалганбыз, бирок келечекте азыр ортоңку класстарга жеттик да. Кандай десем, биз азыркы учурда ошо 21-40 ар кандай окуу куралдарын жасадык, комплекттерин кыргыз тилинде. Анан ошонун натыйжасында биз барып мугалимдерди окуттук. Мугалимдерди анан министрлик менен соглашениянын негизинде көптөгөн биз иш чараларды өткөзүп ошо башталгыч класстын мугалимдерин окутуу маселесинде. Анан азыркы учурда биз окуу класстарды камтыдык, бирок жогорку класстарга дагы барабыз деген ниетибиз бар. Кадам кадам менен иштерди алып келе жатабыз. Бирок буюрса бизге азыр карап аткандай балдар ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын санын карасак жылдан жылга көбөйүп атат. Бул өтө терс көрүнүш, бирок ошол эмнеге көбөйүп атат? Анткени ошо биздин балдарыбыздын өзү рождаемость деп коет, туулган балдардын санына жараша ошол көбөйүп атат да. Бирок уже эмес деп коет, ошо туулган балдардын мурдагы жылдарга карасак алар азыраак көбөйгөнүнө байланыштуу ошого байланыштуу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар дагы аз болгон. Азыр пропорционально алардын дагы саны көбөйүп келе жатат. Ошол биздин фонд тарабынан башталгыч жана окуу класстарга аракет жасап ошолор толугу менен камсыз комплектация болгондон кийин ошо министрлик менен бирге жогорку окуу жайларга дагы көмөк көңүл буруп иштейбиз деген ишенүүбүз бар да. Абдан жакшы экен. Акыл деген угарманыбыз сурап жатат, инклюзивдик билим берүү алыскы аймактардагы айылдарда да жүргүзүлөбү дейт. Албетте жүргүзүлөт. Биз долбоордун алкагында жана бир гана долбоор эмес, министрликтин иш чарасын дагы билебиз. Аябай жакшы иштер азыркы учурда кылынып атат, ишке ашырылып атат, бирок бир нече жылдан кийин ошол түшүмдөрү көрсө болот. Анткени билим тармагында ошондой азыркы балдар ошол жаңы ыкмалардын колдонулушунда окуп кетет. Анан бир нече жылдан кийин ошол балдар чоңойгондон кийин ошол ыкма кандай деңгээлде жакшы көрүнүштөр болду, биз чогуу көрсөк болот. Абдан жакшы. Демек бүгүнкү күндө республиканын баардык булуң бурчтарын камтый алып жатыптыр. Бул абдан жакшы, кубанычтуу кабар. Замира эже, сизге суроо узатайын. Инклюзивдик билим берүү мекемелеринин саны бүгүнкү күндө жетиштүүбү? Анан ушул тармакта адистерибиз жетиштүү сандабы? Жана жогоруда айттыңыз, наристе программасы боюнча соңку 2 жылдан бери мектеп программасына даярдоо классына киргизилди депчи. Ошого адистер жетиштүү болуп жатабы? Эми азыркы учурда чындыгында адистер тууралуу суроого жооп берсем, биздин педагогика факультети анын ичиндеги атайын педагогика жана психокоррекция кафедрасы бар. Бул кафедрада биз ушул өнүгүүсүндө ар кандай маселелери бар балдарды менен иштөөчү адистерди даярдайбыз. Бул сурдопедагогтор, угуу устунда бузулуулары бар балдарды окуткан адистер,
олигофрена педагогтор, интеллектуалдык ойноо өсүү бузулган балдарды окуткан адистер, логопедтер сүйлөө речинде, баарлашуусунда кандайдыр бир бузулуулары бар балдарды оңдоп, тарбиялачу, коррекция иштерин жүргүзүүчү адистер. Ушул адистерди даярдап жатабыз. Анан ушул жаатта иштеген бир гана биздин Ишеналы Арабаев атындагы мамлекеттик университетте даярдаган республика боюнча ушул бир гана факультет болгондуктан чындыгында адистер азыраак, себеби бизге ар бир адистике 25 мындай кезек-кезеги менен кээ бир жылы сурда педагогика, олигофрена педагогика адистиктерине ондон гана орун берилет. Ошол убакта ошон үчүн адистерибиз азыраак, бирок ушу нарсте программасында эми инклюзивдик мектеп дегенде мындай түшүнүш керек да, бул мектеп негизи ар бир мектеп инклюзивдик мектеп боло алат да. Анан ошону эске алыш керек, бирок бул баланын тагдырын ойлоп жөн гана механикалык бир ошол баланы өнүгүүсүндө кандайдыр бир маселеси бар баланы ошол мектепке отургузуп коюш эмес да. Инклюзиянын идеясы бул ошол бала үчүн шарттарды түзүп бериш керек да. Бул жөн гана баягы физическая среда деп коебуз, ошол отурган бала отурган орунду гана даярдап койбостон, ал балага окутуучу усулдарды, атайын бир кандай методикаларды, атайын программаларды түзүп бериш керек. Ошону менен атайын адистер иштеш керек. Ал баланы мындай коштош керек, психолог, логопед сыяктуу кызматкерлер дайыма коштоп, анын өнүгүүсүнө баалап туруш керек да. Анан ушундай шарттар толугу менен түзүлгөндөн кийин гана бул мектеп инклюзивдик мектеп деп атылат да. Анан инклюзивдик мектеп толугу менен инклюзивдик могу мектеп инклюзивдик болуп калды дегенден алыспыз. Себеби биздин мамлекет азыр жаңы гана кадамдарды жасай баштады. Ушул борбордук Азия фондунун, Евразия фондунун ушу Бишкектеги өкүлчүлүгү тарабынан колдоосу, Сорос фондунун колдоосу менен 3 ресурстук борбор ачылган бизде республика боюнча. Бул Ош шаарында, Нарын шаарында, анан бизде Лебединовка айылындагы мектеп. Ушул мектептерде азыр психологиялык, медициналык, педагогикалык коштоо менен жүргүзүлүп жаткан инклюзивдик билим берүү процесси иштеп жатат десек болот. Азырынча ушул 3 гана ресурстук борбор болот. Анан эми мындан кийин дагы ушул борборлордун жыйынтыгы көрсөтсө өз ишин, андан дагы жайылат деп ойлойбуз да. Ал эми Нарсте программасы боюнча айтсак, Нарсте программасына баардык мектептер республиканын кайсы булуң бурчуна карабастан баардык мектептер катышып жатат да. Демек бул мамлекет тарабынан жасалган бир чоң мындай кадамдардын бири, чоң ушул балдардын билимине, баардык балдар билим алышына түрткү берген бир саясаттын бир жагы десек болот. Демек инклюзивдик практика кеңири жайыла баштады десек болот да. Демек сиздин сөзүңүзгө караганда бул инклюзивдик билим берүүнү бала бакчадан эле башташ керек турбайбы? А бүгүнкү күндө ушу бала бакчаларда психологдор жетишсиздиги сыяктуу эле бул маселе дагы жетишсизби? Ушу инклюзивдик билим берүүгө бала бакчаларда абал кандай? Инклюзивдик билим берүүдө негизи ар бир баланын эле баягы улуу педагогдор айтып кеткендей 3 жаш кеч деп айтышат эмеспи, 3 жашынан кийин тарбия баштаса болобу деген ойдо айтышкан экен. 3 жаш бул кеч депчи. Демек бала туулгандан баштап эле ошонун эрте өнүгүүсүнө, кандайдыр бир коштоосуна, ушу баланын өнүгүүсүнө ата энеден тышкары ошого бала бакчадагы адистер, баардык адистер эле түрткү бериш керек экен да. Анан албетте бизде психологдор жетишсиз, логопедтер жетишсиз, өзгөчө кандайдыр бир баланын ден соолугунда бир мүмкүнчүлүктөр чектелип калган учурда, кандайдыр бир оорулар болуп калган учурда көбүнчө учурда ата эне жалгыз калып калып атат да. Өзгөчө могу алыскы региондордо кээ бир айылдарда карасак болот, бала чоңоюп калган, бир 5-6 жашка чейин сүйлөбөй калган балдар болсо дагы эч жака кайрылбай жүргөн учурлар бар да. Бул эми азыр чоң маселе болуп атат. Ошондуктан ошол силердин радиоңор аркылуу да айта кетчү нерсе, ар бир ата эне ушу өз баласынын тагдыры жөнүндө терең ойлонуп, кичине маселе болсо дагы убагында адистерге кайрылса деген кеп да. Албетте азыр бизге кадрлар жетишсиз, бул чоң маселе, бирок ар бир баланын тагдыры бул ата эненин колунда.
окшогон. Туура айтасыз, мен да сиздин айткан сөздөрүңүзгө кошулам албетте. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө инклюзивдик билим берүү боюнча кеңири маалымат берип жатабыз. Кыргызстанда дегиле ушу Евразия фондусунун жүргүзүп жаткан иштеринен дагы кабар берип жатабыз. Студиянын коноктору менен да бир жолу эсиңиздерге салып тааныштырып өтөйүн. Анара Надырбекова Евразия фондусунун долбоору менеджери жана Арабаев атындагы педагогикалык окуу жайдын факультетинин ага окутуучусу Замира Жапарова, инклюзивдик билим берүү лабораториясынын усулчусу. Анда меймандар, сиз айтып кетсеңиз, Замира, негизи эле Евразия фондусунун аталган долбоору Кыргызстанда канча убакыттан бери жүзөгө ашырылып келатат? Кандай жыйынтыктарды берип жатат? Кененирээк угармандарга ушу долбоор тууралуу алгач качан башталды эле Кыргызстанда? Негизи бул борбордук Азиядагы Евразия фондунун ушул өнүгүүсүндө кандайдыр бир мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды коштоо боюнча долбоорлор, ушул долбоор, аталган долбоор 6 жылдан бери иштеп келе жатат. 7 жылдан бери. 7 жылдан бери иштеп келе жатат. Анан бул фонддун иш аракеттери боюнча негизи кененирээк Анар Айтбайын айтат болуш керек. Анар, айтып берсеңиз. Бул фонд биринчи долбоору 2009 жылдын аягында башталган. Максаты болсо ошол учурда аябай кызыгуулуу болчу бул жаакка, анткени мектеп окуу жайлары аз болчу. Азыркы учурда биз Бороотабыз, көптөгөн окуу имараттар курулуп, министрлик көптөгөн эл аралык көмөкчүлөрдүн кол көрүшүндө көптөгөн иштерди алып келе жатат. Бирок ошол учурда мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үйдө отуруп ата энелери бир аз пассивдүү мамиле кылгандыктан алар бир гана мектепке эмес, медицина кызматында дагы ажырап калган болчу. Көптөгөн Нарынга, Баткенге узак аймактарда жашаган ата энелер өзүнүн укугун жакшы билбейт болчу. Бул эмнени айтат? Азыркы учурда биз Бороотабыз, көптөгөн коомдук ишканалар ачылуу керек. Болбосо ошо ата энелердин инициативасы деп коюп, жемилгесинен чыккан уюмдар болот керек. Мурда биз 62 ата эне мындай неформалдык ата энелердин группасын түзүп, аларга көмөк көрсөтүп, көбүрөөк балдардын проблемалары жөнүндө сүйлөшүп, өз ара тажрыйба алмашуу максатында ушундай бир жолугушууларды өткөзөт элек 62 группа менен. Азыркы учурда биз андай көп маани бербейбиз, анткени биздин максатыбыз ошол 7 жылдан бери көптөгөн иш чараларды өткөздүк, көптөгөн коомдук иш мааракелерди өткөздүк. Канчаган жүздөн ашуун балдарга, даже 400 ашуун балдарга биз ошо мектепке даярдоо системасына кошуп, ошонун натыйжасында азыр алар 3-4 класска окуп атат, ошолорду көрүп атабыз. Анан келерки муундарга кандай иш чараларды кылабыз, анан ошолордун ойлонуп, ошонун негизинде ошол лабораторияны ачып атабыз. Анан алгачкылардан болуп 2010 жылы ресурстук борбор кылыштык. Ошонун негизинде биз көрдүк, ошол мектепке баланы даярдап койсок, алар жакшы эле окуйт экен. Бирок бир нече убакыттан кийин көптөгөн балдар кайра кетип калышты үйгө, анткени ден соолугуна байланыштуу. Алар окуу менен параллельно медицина кызматтан өткөрүш керек, реабилитация. Анан өз үйүн жанында реабилитационный центр жок болсо, алар Нарындан Бишкекке көчүүгө муктаж болуп атат, керек болуп атат. Бул өтө оор маселе, анткени бир бала үчүн бүт үй бүлө өз иштерин калтырып борбор шаарыбызга келип, ошондон силерге көрсөтсөңөр, азыр 1,800,000 деп азыр статистика болуп атат. Ошол биздин борбордогу жашоочулардын саны көбөйүп атат. Биринчиден бул внутренний миграциянын биринчи көрүнүшү, бул шаар мындай аймактарда ушул балдарга багытталган кызматтар должный уровень деп коюп, керектүү кызматтар көрсөтүлбөй жаткандыктан, же алар болуп атат, бирок начар болгондуктан, же ишеничи жок бул ата энелердин, ошол себептен алар бул жака көчүнүп атат. Анан биз ошол көрүнүштөрдү көрүп атып, азыркы учурда Замира Бердибекованы айтып кеткендей, ар бир ресурстук борбор ачылган мектептердин ичинде
көмөк көрсөтүү кызматын ачуудабыз. Ал көмөк көрсөтүү кызматынын максаты ошо балдар окууну калтырбаса экен, өз ара ошо өздөрүнүн кандай десем бир фатада отурган достору менен чогуу өнүксө экен деген максатта ушул көмөк көрсөтүү кызматы ачылган. Анын максаты ушул балдарды карап туруп выявление кылып коет. Балдардын эгер проблемаларын көрсө адистер, ал жерде жети түрдүү адистер иштейт. Ошолордун ар бири өзүнүн максаты бар. Психолог, логопед, невропатолог, ЛФК деп коет. Жана лечебный физкультураны өнүктүрүү максатында биз иш чараларды азыр алып баракабыз. Анан жалпысынан айтканда 600-дөн жалпы билим берүү системасында иштеп жаткан мугалимдерди окутуп ыкмаларга системаларды ачтык, 3 борборду ачтык, анан 3 службаны ачтык, анан азыр кочуда ошо лабораториянын үстүндө иштеп келе жатабыз. Анара, угарманыбыздын суроосун сизге узатайын. Жаркынай деген угарманыбыз сурап жатат, жана ушу майып балдарды караган ата энесине, энесине мамлекет тарабынан пособие бөлүнөт деп айттыңыздар, ошол качан ишке ашат дейт, же тагыраак маалымат берип коесузбу ушу боюнча? Албетте, бул өтө жакшы көрүнүш деп айтам, анткени 2 жыл мурун ошо ассоциация родителей инвалидов деген уюм коомдук ишкана бар, ошол алгачкылардан болуп жана башка партнерлордун кемилгеси менен иш тобу түзүлүп министрликтин астында анан калкуляция иштерине киргизилген. Канча бала бар, канчанысы ошо үйгө жатып ошол мать одиночка ошо апанын колуна алып аткан балдар, оор диагноздардын баарын санап туруп, азыркы учурда даярдоо маселелери уже бүткөнсүйт. Анан кечээ эле жаңылыктардан окудум, алар уже 2 жылдан баштап уже берген айтыптыр. Бирок канчалык ойго канча өлчөмгө качанган, кайсыл айдан баштап берилет, ал жөнүндө маалыматым жок. Абдан жакшы. Анда Замира эже, сизге суроо узатсам, ушул негизи эле методика, ыкма, инклюзивдик билим берүү бизге Кыргызстанга каяктан келди? Сиздер ушу пайдаланганда кайсы өлкөлөрдүн тажрыйбасын пайдаланасыздар? Ага кошумча Кыргызстандын шартына ылайыкташтырган ыкмалар барбы? Анан ушу инклюзивдик билим берүү жаатында педагогдорго бир артыкчылык көрсөткөн иш чаралар быйылкы жылы балким өткөрүлдүбү? Ушул жаатта эмгектенип жаткан мугалимдерибизди коомчулук баалай алып жатабы? Сиз канча убакыттан бери ушул тармакта аралашып келесиз? Негизи бизде жана жогоруда айтып өтпөнмү, сегрегация системасы болгон учурда атайын мектептер, атайын бала бакчалар бар. Азыркы учурда деле себеби ар бир ата эне үчүн альтернатива бар болуш керек да, тандоо. Баласын атайын мектеп интернатка береби, атайын бала бакчага береби, же жанагындай инклюзивдик практиканы колдонгон мектепке, бала бакчага береби деп. Ошондуктан бизде азыр Кыргызстанда көбүнчө биз бул батыш өлкөлөрдүн тажрыйбасы кененирээк болгондуктан ошолордун практикасына карайбыз. Бул жаатта негизи эң алдыга кеткен өлкөлөрдүн бири болуп Финляндия өлкөсү болуп эсептелет экен. Аларда көп жылдан бери 90 жылга ашык өзлөрүнүн тажрыйбасы бар экен. Ошондой эле бизде азыр жакыныраак коңшуларыбыздан Россия мамлекети бир толук институттарды ачып атышат инклюзивдик билим берүү боюнча. Алардын мындай илимий институттары бар десек болот да, ушул жаатта иштеп жаткан, ошолордун дагы практикаларынан колдонобуз. Бизде Кыргызстанда болсо азырынча ушул биринчи кадам болуп инклюзивдик практиканы мындай кенен илимий жагынан, методикалык жагынан иштеп чыкчу лаборатория жаңы ачылды. Бул атайын педагогика жана психокоррекция кафедрасынын Ишеналы Арабаев атындагы мамлекеттик университеттин базасындагы лаборатория болуп атат. Анан бизге ушу техникалык колдоо, материалдык жактан колдоо көрсөткөн Сорос фонду жана Борбордук Азиядагы Евразия фонду болуп жатат. Ушул фонддор аркылуу бизде лаборатория ачылды. Анан эми биздин негизги потенциалыбыз адамдык ресурс болгондон кийин биз ошо кадрлар жагынан азыр ошол жалаң илимий жагынан эми биз ошол лабораториябыз бир мугалимдер үчүн, студенттер үчүн, негизи эле ушундай балдар менен иштеген педагогдор үчүн бир илимий аянтча болот деп ойлоп атабыз. Ошол аянтчада биз болгон көйгөйлөрдүн үстүндө иштеп, кандай көйгөйлөр болсо ушул мугалимдердин ишин
ичиндеги бир бош пробелдер болсо ошонун үстүндө иштейбиз деп ойлоп жатам. Анан негизинен материалдык колдоо, педагогдорду колдоо жагынан ушу былтыркы жылдан баштап билим берүү министрлигинин демилгеси менен эгер мектепте ушундай инклюзивдик мектеп инклюзивдик практика менен иштесе, башкача айтканда майып балдарды кабыл алса, ошол эмгек коэффициенти боюнча эсептелет экен, кандайдыр бир кошумча акча төлөнөт экен мектепке. Анан бирок ошол акчаны аны администрация эткенде же мугалимге төлөп береби, же мектептин жалпы өнүгүүсүнө жумшайбы, негизинен ушундай майып балдарды жалпы билим берүү мектебине кабыл алса, ошол мектепке мамлекет тарабынан акча бөлүнүп берилет экен да. Жеке ушу педагогдорду шыктандыруучу же айталы ушу адистигин квалификациясын жогорулатуу багытта бир сыртка чет мамлекеттерге өнүккөн өлкөлөргө ушу ыкмалар окууга барганга ушундай мүмкүнчүлүктөр болуп жатабы? Азырынча мамлекеттик деңгээлде андай программалар жок, бирок жана андай мамлекеттик эмес уюмдар каржылап жиберип жаткан учурлар бар. Жакында ошо менин билишимче билим берүү министрлиги тарабынан былтыркы жылы 2015-2016 окуу жылы Германия өлкөсүнө ушундай жумушчу атайын тажрыйба алмашуу үчүн адистер барып келишти. Себеби бизде жана Нарсте программасында Чүй областынын Москва району пилоттук район болуп иштеп, инклюзивдик билим берүү жаатында анан ошо пилоттук район өзүнүн мындай бир жигердүү иштерин көрсөтө алгандыктан ошол башка өлкөлөрдүн да кандай практикасын, тажрыйбасын алмашуу катарында Германия өлкөсүнө барып келишти. Бул ЮНИСЕФ тарабынан каржыландыгы, мен ушуну карагандардан ушактан да жакшы нерселерди үйрөнүп, жакшы маалыматтарды айтып жатышат да. Мамлекет тарабынан мындай каржыланып, мамлекет жиберген азырынча боло элек, бирок дагы ушундай болот го деп үмүттөбүз да. Абдан жакшы. Анан биз бөлүнгөн убакыт дагы жыйынтыкталып баратат. Алдыга койгон максаттар тууралуу айтып берсеңиздер, жогоруда айттыңыздар, ушу Евразия фондунун аталган долбоору 7 жылдын жүзү болуптур Кыргызстанда жүзөгө ашырылып жатканына. Анда Анара, сизге сөз берели. Алдыда 2017 жыл келатат. 17-жылы инклюзивдүү билим берүүдө кандай бир дагы бир жаңылыктар күтүп турат Кыргызстанды? Ардык кулаккан ишерди ушу министрликтин колдоосу менен кылганга аракет кылабыз. Анткени долбоо канча жылга чейин иштейт, бул биз үчүн белгисиз. Анткени жылдан жылга биз өзүбүздүн долбообузду ЖШК кылып, анын идеяларыбызды айтып, анан көргөнүбүздү иштейбиз. Ошол себептен биз ошо министрлик менен кошо азыркы 2017 жылы ошо бир гана баланы кошуп коюп окуйт, балдар окуп атат, кудайга шүгүр дегенден алышпыз. Анткени бала окуганга ал бир нерсени көрсөтөт, өзүнүн ыкмаларын көрүп, бала катышканы көргөнгө бул инклюзивдик билим берүү системасы деп саналат. Анткени ал жерде ал мугалимди угуп, мугалимди түшүнүп, мугалимдин айтканын жасап өзүнү эркин сезетет. Ошол себептен биз азыр ушу качество деп коет, качество билим берүү системасынын качествосунун үстүндө иштеп келе жатабыз. Ошо инклюзивдик билим берүү коштук. Анан эмне дегенде биз программаны түздүк, азыр 16 мыкты Кыргызстандагы адистерди чогултуп, ошол ар бир бала, ар бир муктаждык, ар бир өзгөчөлүгүнө жараша 8 түрдүү приложениясы менен ушул программа иштеп чыгып келе жатат. Бул примерный адаптивный образовательный программа деп коет. Анан эмки жылы болсо биз ошол программанын негизинде көптөгөн дагы бир улантып ошол ишибизди окуу куралдары чыгарабыз деп аябай зордой пландарды түзүп атабыз. Ошону буюрса ишке ашырабыз. Жогоруда угармандарыбыз да сурады, республиканын баардык аймактарын ушу алыскы айылдарды камтып атабы, чындыгында эле толук кандуу, же болбосо камтылбай калган учурлар да бар болуп атабы? Ушул жаатта аракеттерди көрүп жатасыздарбы? Албетте, камтылбаган аймактар аябай көп болуп атат. Анткени биздин долбоор аябай эле көп эмес, бирок биз азыркы максатыбыз ошо пилот
селоктук негизде 3 областка, 3 өңөнгө Нарын, Ош, анан Чүй областындагы бирден мектеп калып алып, ар бир областка өзүнүн моделин түзүп, анан эгер ошол модель 2019 жылы жакшы көрсөтсө, аябай жакшы даярдыктарды көрүп, анан башка мектептерге таратсакпы дегенбиз. Бирок башка өңөндөрдө биз башкача иштерди кылып атабыз. Болбосо ата энелер менен иштеп, ата энелерди маалымдап, ата энелерге көмөк көрсөтүп, мисалга келтирсем, ошол мультидисциплинарный подход деп коет. Көп эле аймактарда жакшы дарыгерлер жок болуп атат. Анан мыяка Бишкек шаарына эле көчүп алмаштан, ошол жерде ар кандай китептерди берип атабыз. Ошол жерде өздөрү ата энелерге түшүнүктүү кылып, аныктаса болгон ыкмаларды үйрөтүп, анан эгер алар ошол ыкмаларды колдонуп, баланын өзгөчөлүктөрүн байкап, проблемаларын аныктаса, анда Бишкекке келип тиешелүү дарыгерлерге көрүнсө болот. Ошол себептен ар кандай иштерди ар кандай өрөндөрө жасап атабыз, бирок негизги көңүл болгон ошол долбоордун максаты ошол 3 пилотту, 3 өрөндү ошол пилотту ишке ашырып, анан ошонун натыйжасында анан башка жака аябай жакшы иштеп туруп, ошол модельдерди анан таратсакпы деген ниетибиз бар. Абдан жакшы, мен дагы сиздин айткан сөздөрүңүзгө толугу менен кошулам. Чындыгында эле бул инклюзивдик билим берүү жеке эле Евразия фондусунун долбоору болбош керек, мамлекеттин үлүшү дагы чоң болуш керек. Жалпылап баарыбыз аракет көргөндө жыйынтык жакшы болот деген ишенчтемин. Албетте, анан кийин менин түшүнгөнүм боюнча эң негизгиси ушу инклюзивдүү билим берүүдө мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга, ушу ата энелерге эч кандай мындай чектөөлөр болбойт экен. Алар да толук кандуу кадыресе баардык жарандарда эле өзүлөрүн сезиш керек экен. Психологиялык жактан да, башка жагынан да туурабы Замира эже? Анда сизге жыйынтыктоочу сөз берейин. Уктуруубузга конок болуп келгениңизге убакыт таап, чоң ыраазычылык билдиребиз албетте. Жаңы 2017 жылы кандай ийгиликтерди дагы жаратайын деп жатасыз ушу багытта? Эми ар бир жаңы жыл келе жатканда эле баарыбыз баладай жакшы сыйкырдуу нерселерди күтөбүз. Мен дагы күтүп жаткан нерсем ошо Анар Айтбайын айтып өтпөдүбү, жана болжолдуу ылайыкташтырылган билим берүү программасын түзүп атабыз. Ар бир бузулуу түрү боюнча, мисалы үчүн интеллектуалдык жактан бузулган балдарга жалпы билим берүүчү мектепте кандай окуш керек, ошого усулдар, көрүүсү бузулган балдар үчүн кандай ылайыкташтырылган программа түзүлүш керек, окуу планы түзүлүш керек, жана ушундай сыяктуу 8 түрдүү программа түзүлүп атат. Ошол программабыз ишке ашып, жакшы бир натыйжаларды көрсөтсө, анан окуу куралдар ошол программанын өзүнүн стилине жараша окуу куралдары иштелип чыкса деген ойдо болуп атабыз. Анан эң негизги айта кетчү нерсе, ушу өзгөчө ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата энелерине кайрылуу жасайт элем. Сиздердин колуңуздарда ошо баланын тагдыры. Сиздер аракет кылсаңыздар, сиздер ар кандай кадамдарды жасаңыздар, үйдө отуруп эле баягы ыйлап мен ушундай болуп калды, балам ооруп атат деген сыяктуу бир пассивдүү позицияны кабыл албай, активдүү позицияга өтүп, ушу кандай адистерге кайрылсам, баламды кандай өнүктүрсөм болот деген сыяктуу кадамдарды жасаса да, анан инклюзивдик билим берүүнүн негизги идеясын айтып өтпөдүк. Бул жөн эле механикалык түрдө бир баланы жалпы билим берүүчү мектепке же бала бакчага отургузуп коюш эмес, бул бала үчүн шарттарды түзүп берүү, өнүгүүсүнө кандайдыр бир түрткү кылуу. Ошол кадамдарыбыз Кыргызстан үчүн бир маанилүү бир маселелердин бири болуп, эмнеги жылкы бир саясатка кошулса деп ойлойм. Анан кеке сизге кошуп коюңуздар менен, ошол ар кандай сизге жогоруда айтып кетпедиңизби, каяктан ушул тажрыйбаны көрүп атабыз депчи. Ар бир өзүнүн, ар бир өлкөнүн өзүнүн эмеси бар, мүмкүнчүлүгү да. Кыргызстандын дагы мүмкүнчүлүгү аябай зор, анткени таланттуу мугалимдерибиз бар, адистерибиз бар. Албетте, бүт эле нерсе каржы маселесине такалбайт. Ошол себептен ниетти куура кылып, куура иштесек келечекте ишенүүбүз аябай жакшы. Эгер мугалимдер өзүнчө өзүнүн максатына карса, ата энелери да өзүнчө мүмкүн болушунча аракетин жасап, ушу баласына көңүл бурса, аябай жакшы жетишкендиктер болот демекчимин. Ошол себептен дагы бир жолу мүмкүнчүлүктү колдонуп, ошо Евразия фондунан баардык кыргызстандыктарды келе жаткан жаңы жыл менен куттуктап кетмекчимин.
Рахмат. Чоң рахмат. Чындыгында эле ушу келерки жылдардан тарта республикалык деңгээлде деле биз ушу борбордо ишке ашырылып жаткан идеяларды, ушу инклюзивдик билим берүүдөгү адистердин мыкты эмгектерин аймактарга дагы апарып көрсөтө алсак, ушу бири-бирибиз менен баарлашуу көбүрөөк болсо, биз натыйжа чыгат деген ишенчтемин. Негизи эле биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө урматтуу Манас радиосунун армандары инклюзивдик билим берүүнүн Кыргызстандагы абалы жана артыкчылыктары тууралуу кеп козгодук. Сиздер студияда меймандар менен да бир ирет тааныштырып айтып өтөйүн. Бизге бүгүн студияда мейманда Евразия фондусунун долбоор менеджери Анара Надырбекова жана Арабаев атындагы педагогикалык окуу жайдын ага окутуучусу, инклюзивдик билим берүү лабораториясынын усулчусу Замира Жапарова бизде студияда мейманда болду. Ушуну менен бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Сак саламатта туруңуздар. Ракурс.